Урматтуу көрөрмандар, урматтуу Ош облусунун тургундары, Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн тапшырмасы менен Ош облусундагы социалдык тармакта элге кызмат көрсөткөн мекеме уюм ишканалардын ишмердүүлүгүн текшерүү боюнча иш-чара дагы деле уланып атат. Мына ошол иш-чаранын алкагында ушул Ноокат районунун жеке ишкерлеринин арыздануусу менен биз Ноокат райондук билим берүү бөлүмүндөгү азык түлүктөргө балдарды тамактандыруу боюнча ойнотулуп аткан тендердин жүрүшүн текшерип келдик. Мына ошонун натыйжасында бир катар ушул тендерлерди ойнотууда тендерди утуп алган компаниялардын ошол азык түлүктөрдү алып баруусу боюнча, балдардын шашке чайына кондитердик азыктарды алып баруусу боюнча бир топ кемчиликтер аныкталды. Эң негизги ошол кемчиликтердин бири тендерде техникалык заданияда көрсөтүлгөн мамлекеттен бөлүнгөн акчанын бөлүнүүсү таптакыр башка баада. Ал эми фактически баягы мектептерге, бала бакчаларга, балдардын шашке чайына алып барылган кондитердик азыктардын баалары дагы, алардын граммдары дагы таптакыр башка болуп чыкты. Бул жерде мындай алганда ошол тендер ойнотуп аткан мамлекеттик мекеме уюмдар менен ошолордун эсепчилери менен тендерге катышып аткан ошол тендерди утуп алып, балдардын шашке чайына ошол кондитердик азыктарды таашып аткан компаниялардын ортосунда сүйлөшүүлөрдүн негизинде ортодо бир топ акча желип жүргөндүгү аныкталды. Биз атайын текшерүүнүн жүрүшүндө ошол тендердик материалдардын баардыгын билим берүү бөлүмүнүн эсепканасынан алдырып текшергенибизде, мисалы балдардын шашке чайына бериле турган пряниктер, коржиктер, кекстердин бүт бардыгында тендердик тапшырмада 70 граммдан деп жазылып жүрөт. 70-75 граммдан болуш керек. Мисалы бир коржик, бир кекс же болбосо бир пряник, ошонун баасы 6 сом. 6 сомдон булар мамлекеттик акчадан которуп берүүнү тендерде көрсөтүшкөн. Которуп берилген акча ошол көрсөтүлгөн тендерде көрсөтүлгөн эле тапшырма менен которулуп жүргөн. Бирок мектепте ушул бала бакчаларда балдарга жеткизилип аткан кондитердик азыктардын баардыгын биз таразага салып атайын текшерип көргөнүбүздө 70-75 граммдын ордуна 40-45 грамм, эң чоңдору ушу 50 граммга чейин пряниктер, коржиктер, ошол кекстердин алып барып аткандыгы аныкталды. Демек ортодо 20-25-30 граммдан ар бир пряниктен, ар бир коржиктен, ар бир кекстен, ушу кондитердик азыктардан желип жүргөн да. Бул эми мындай ойлогон адамга баягы граммдап эле желинип атат деп ойлошубуз мүмкүн, бирок ошол граммда отуруп бул жерде 100 миң деген акчаларды жеп жүрүшкөн. Себеби балдардын эсебине алып келгенде мына 58 миңден ашык Ноокат району боюнча окуучулардын саны бар экен. 30 граммдан ар бир окуучунун ошол шашке чайына деп алып барылып аткан бул ысык тамак берилген мектептерден башка ушул шашке чайына деп алып барылып аткан кондитердик азыктын ар биринен 30 граммдан желип жүргөн. Ар бир күнгө, аны жумага, анан айга бөлө турган болсок, ортодо 100 миң деген акчалар ошол тендерден утуп алып, азык түлүк менен, ошол кондитердик азыктар менен камсыз кылып аткан компаниялардын жетекчилери менен Ноокат райондук билим берүү бөлүмүнүн эсепчилеринин ортосунда акча болгон.